Якутияда 19 жаштагы кызды зордуктоо боюнча иш тергелүүдө. Алдын ала маалыматтар боюнча Якутия областынын 25 жаштагы тургуну сексуалдык мүнөздөгү зордукчул аракеттерге барган. Кюндюл Улахаев узак убакыттан бери жин оорусун чыгарып иштеп келген. 31-август күнү ага 32 жаштагы Балауда Дандоков денесинен жин оорусун чыгарып берүү өтүнүчү менен кайрылган. Кюндюл Улахаев болсо байкушка жардам берүүгө макулдугун берип, акысына 5000 рубль акча сураган. Ырым-жырым Якутия областынын бир айылында жасалат. Аягында шаман кардарына анын үй-бүлөсүн байырлаган жин шайтандар бөтөндү жолотпой жатышканын, арбактар дүйнөсүнө толук кирүү үчүн ага Дондоковдордун уруусундагы бирөө жарым менен жолугушуусу зарыл экенин айткан. Жаш жигиттин сөзүнө терең ишенген Дондоков талапкер катары ага өзүнүн карындашын сунуштайт. 19 жаштагы Диана Дондокова өз агасынын мындай кордогон суранышына шок болуп, көндүрүүлөргө карабай шаман менен секске баруудан баш тарткан. Башка түзүк айла таппаган агасы карындашын байлап матап шаманга алып барат. Терең трансқа кирген Кюндул Диананы зордуктап салган. Зордуктоо бүт бойдон барабандын кагылышы жана шамандын жардамчыларынын мантра окуусу менен коштолгон. Ырым-жырымдан кийин кыз укук коргоо органдарына кайрылган. Кийинки күнү Кюндул Улахаев менен Балауда Дандоков полиция тарабынан кармалышты. Кюндул кызды ал эмес транс маалында анын денесин башкарган жин шайтандар зордукташканын айтат. Булак Назар Ньюс KG.